Салам, достор, салам, мекендештер! Сиздер менен «Жакшы иштер бар» официалдуу жумуштарга орноштуруу долбоору. Анын жетекчиси мен, Ислам Калдаев. Баардык кыргызстандык мекендештерди, 18 жаштан 45 жашка чейинки баардык мекендештерди, айымдарды, мырзаларды, үй бүлөлүү адамдардын баардыгын Сбер Логистик компаниясынын складындагы жумуштарга чакырам. Бул жакта сиздер комплектовщик, стикеровщик, сборщик болуп жумушка орношсоңуздар болот. Айлык акысы, сиздер көрүп тургандай, 2500дөн 3000, 4000ге чейин чыгат, чогултканга жараша болот. Сиздер бул жакта ТСД аппарат менен иштеп, штрих коддорду өткүзүп, сиздер көрүп тургандай, ар бир ячейкадан чогултуп иштейсиздер. Бул чоң компания Сбер Логистика, официалдуу жумуш. Жатакана, кудай буюрса, сиздер үчүн бекер болот, ошондой эле регистрация бекер болот. Сиздер көрүп тургандай эле, ар бир А, Б, С, Д секторундагы ар бир ряддардан товарларды издеп табып, ТСД аппарат менен, ошондой эле штрих коддорун чогултуп, штрих код менен анан товарды чогултасыз. Бүт баарын чогултуп, контейнерге салып туруп, линия менен жөнөтөсүз. Сиздин жумушуңуз ушундай жумуш болот. Кээ бир адамдар болсо стикеровщик болуп иштешет, кээ бириңиздер болсо размещениеде турасыздар. Ошондой эле жумуштун баардыгын көрүп турган, жатакана бекер, этаждуу үйдө, квартирада болот. Семейныйларга өзүнчө бөлүнөт. Бүт баардыгы таза, жумшак, кухняларын көрүп атасыздар, таза бүт баардыгы, тамак ашка ылайыктуу алган жакшы квартиралар, ванналары бар, душтары бар. Ошондой эле кимде ким иштейм деген болсо, биздин «Жакшы иштер бар» долбооруна катталып, жазылып, номерге жазып байланышыңыздар. Сиздер менен «Жакшы иштер бар» долбоору болду. Биз менен ар дайым чогуу болуңуздар, жумуштар сиздер үчүн даяр.